Салам, достор! Бүгүн силер менен Sony наушнигин распаковка кылабыз. Кандай наушник деп кызыгып атсаңар, бул Sony компаниясы чыгарган наушник, маркасы VIS 400 деген маркада. Кандай наушник деп кызыгып атсаңар, бул ценасы магазиндерде канча турат? Примерно 3000ге алсаңар болот. Анда ачып көрөбүз, мунун ичинде эмнелер бар экенин. Аягына чейин көрүп тургула, видеону өткөрбөй толук көргүлө, лайк баскыла. Ичин ачып көрөбүз. Ичинде бул наушник, бул жерде өзү наушник турат. Мындай сонун болгон аппак наушник, качественный звук, мындай кулакка дагы сонун отурат. Мындай алып саласыңар дагы, кулакка ушундай салып туруп, музыканы угуп жүрө берсеңер болот. Дагы мунун ичинде эмнелер бар экен? Сим карта, кошумча сим карта бериптир бизге подаркага. Алиэкспресстен келди бул. Анан бул жерде наушник, китеп, буларды айтпай эле коеюн, баарыңар билсеңер керек. Анда эмесе ушундай. Бул жерде окуйм десең, баардыгы японча, кытайча жазылган. Биздин бүгүнкү распаковка ушул менен соңуна чыкты. Кийинки видеого чейин саламатта.